Almazbek Atambayевтин акыбалы начар. Коронавирустун жаңы толкуну келет абы. Чуу жараткан өкмөттүк эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзам долбоору. Дастан Жумабеков тууралуу дагы биздин журналисттерден бир шиңгил. Саламатсыздарбы? Апрелде жаңылыктар. Almazbek Atambayевтин ден соолугу жакшы эмес. Бүгүн жубайы жана балдары менен жолугушуу учурунда абалы тез начарлап өзүн жаман сезе баштаган. Бул тууралуу анын уулу Сейит Атамбаев билдирди. Атамдын акыбалынын начарлап кетишине үй-бүлөсү менен 3-чү жолугушуусунда айнек аркылуу кучакташып алуу мүмкүнчүлүгүн беришпей койгону үчүн болду. Эмнеге Атамбаев жакындары менен жолугуша албайт? Түшүнүксүз. Almazbek Atambayevтин сөзүнө караганда ага моралдык чоң басым болуп жатат. Бирок ал өзү ден соолугуна арызданган жок. Анткени ал принциптерине туура келбейт. Жээнбеков, Опунбаевтер башында турган бийлик баарын түшүнүп туруп, Атамбаевти эң баалуу үй-бүлөсү менен болуу мүнөттөрүн алып жатат. Ал арада парламентте чырдуу өкмөттүк эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзам долбоору талкууланды. Тагырагы коомдук талкуу болду. Мыйзамдын демилгечилери бейөкмөт уюмдар ишмердүүлүгү жана финансылык маселелери боюнча отчеттерин берип турушу керек деп жатышат. Ал эми өкмөттүк эмес уюмдар жана жарандык активисттер өлкөгө финансылык институттар каражат бөлбөй, гранттар келбей, эң оолусу бийлик саясий жана шайлоо процесстерине мониторингди токтотуп, тоталитардык багытка сүйрөп жатат деп жатышат. Бүгүн угууларга учурдагы жана мурунку депутат, коомдук ишмерлер, активисттер катышты. Кыргызстанга пандемия боюнча донордук жардам берүүлөргө жардам бербегиле, көрсөтпөгүле, булар тоталитардык мамлекетке айланып атат деп жамандап туруп, биздин мамлекетти дүйнө жүзүнө жек көрсөтүп атат. Ошол эле мезгилде булардын жасап аткан иштери өтө көп. Мына 5 кодексте эле айтайлы. 13 миллион евро талап кылып атат. Ошол 13 миллион евроны алып келиптер, 5 кодексти мамлекетке сунуш кылып, бүт бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү ошол мыйзамдарды кабыл кодекстерди кабылдаганга катышкан. Бүгүн эмне болуп атат? Бардык кодекске жума сайын өзгөртүү киргизип атасыңар. УПК-дагы, ЖПК-сындагы, прокуратура, милиция бүт тармактарда башаламан болуп мыйзамдарын аткара албай отурушат. Была такая реплика о том, что мы только говорим о том, что мы помогаем. В период пандемии только наша организация помогла более 15 тысячам человек. Есть списки, поименные списки, куда мы отвозили продукты. Мы целые села поддерживали в этот период. Село Кут, Алтын-Кызык. Это села, которые мы просто каждый день завозили по 100 продуктовых наборов, раздавали людям. И мы были там единственные, кто вообще приехал туда и помогли. Это все мы делали, мобилизовав все свои ресурсы, все свои силы, бросив на то, чтобы помочь людям. У меня до сих пор идут смс-ки, по 100 смс в день с просьбой о помощи. Если мы ничего не делаем, то я не знаю, кто вообще тогда что-то делает. Мы создаем рабочие места. Наши сотрудники не получают больших зарплат. Это очень маленькие зарплаты. Мы платим все налоги. Я не знаю, этот закон, на мой взгляд, он просто отрежет половину доноров. И мы просто будем вынуждены закрыться. А мы несем большую нагрузку, часть вашей работы. В моем личном доме сейчас находится шелтер для женщин, которых избивают мужья. Это мой личный дом, мне никто за него аренду не платит. И вы хотите, чтобы мы закрылись, а куда пойдут эти женщины? Чынында ар кандай уюмдар бар. Бири чайкоочулук менен алектенет. Бири мамлекеттик башкарууга киришет. Бирок кайрымдуулук уюмдардагы көп. Коронавирус тууралуу дагы учкай маалымат бере кетели, бүгүн 37 жаңы учур катталды. Алардын көбү Нарын облусунда. Бишкек шаарынан 6 учур табылды. Нарын областында 21 учур табылып атат. Ош областында 6 учур. Жана Солилецтен келгендерден дагы лабораториялык иштер жүрүп, дагы бир учуру чыкты. Санкт-Петербургтан келген дагы биздин жарандарыбыз бар, билесиздер. Алардын арасынан дагы ошо текшерүүдө дагы 3 учур катталып атат. Кыргызстанда бүгүнкү күндө жалпысынан 1350 COVID-19 инфекциясы лабораториялык жол менен тастыкталган учуру катталды. Россиянын Оренбург облусунда келе албай жаткан кыргызстандыктар келе жатышат. Алар орус-казак чек арасынан өтүштү. Жалпы жолунан 448 жаран 9 автобус менен келе жатышат. Аман эсен мекенге келип алышсын деп тилек кылабыз. Айта кетүү үчүн нерсе, келгенден кийин эми бул жердештерибиз дагы
өткөндөгүлөрдөй болбой тынч обсервациядан өтүп беришсе экен. Ал арада кыргыз-казак чек арасында жүк ташуучу уналар жумалап өтө албай турушат. Ак тилек өткөрүү пунктуна кезекке турган фуралардын аягы көрүнбөйт. Бул казак тараптын коронавирус пандемиясына улам текшерүү чараларын күчөткөнү менен байланыштуу. Коронавирустун жаңы толкуну келе жатат. Ага өкмөт даярдануусу керек деп спикер Дастан Жумабеков премьер-министрге кайрылды. Бул тууралуу анын пресс кызматы билдирди. Премьерге кайрылса кайрылгандыр. Мунун эмнесин пиар кылышат билбейм. Пиар демекчи, төрага демекчи, азыр шайлоо жакындап саясатчылар социалдык тармактарда катуу өзлөрүн жарнамалап киришпедиби? Дастан Жумабеков та четте калбай Instagram баракча ачып, азыр ырчы Анжеликандагы ага аралаштырып чуручу түшүп жатабыз. Кабарчыбыз Айнура Исмаилова теманы улантат. Парламент төрагасы Дастан Жумабеков менен ырчы Анжеликанын кандай байланышы бар? Буга фактчек KG порталынын журналисттери кызыккан. Бары спикерден За Жумабекова аттуу жаңы Instagram баракчасы пайда болгондон кийин башталды. 4 жумадай эле саясатчы 140 миңден ашык катталуучу жолуккан. Жумабековдун эски аккаунтунда 9 айда араң 1,5 миң адам катталган. Буга интернет колдонуучулары дагы таң калды. Алгачкы пост 1 мартта жарыяланган. Баракча мурун ачылыптыр. Корутунду мурун катталуучусу бар аккаунтту сатып алышты. Ага кошумча ал жакта лайктар аз, катталуучулары чыныг эмес окшойт. Аккаунт сатылып алынган эмес, жаңы ачылганын фактчекерлер аныкташты. Бирок мемдер каарманы кантип кыска убакытта катталуучулар санын көбөйткөн. Катталуучулары менен хэштегтерине көз чаптырсак, спикердин ийгилиги белгилүү ырчы Анжеликанын баракчасына алып барат. Ырчы Анжеликанын баракчасына баш багабыз. Ал катталуучулары көп болгондуктан көптөгөн конкурстарды өткөрүп турат. Ырчы миллион от Анжелика аттуу баракчасына активдүү алып барары белгилүү болду. Акчалай белек утуш үчүн бул баракчага жана анда көрсөтүлгөн 169 демөөрчүгө катталуусу керек. Алар подписки бөлүмүндө көрсөтүлгөн. Демөөрчүлөр арасында Жумабековдун талкууга алынып жаткан жаңы Instagram баракчасы жүрөт. Жалпы катталуучулары дагы бир. Парламенттик шайлоо жакындаган сайын саясатчылар социалдык тармактарда жигердүү иш алып барып, болушунча көп катталуучу чогултууга аракет кыла баштаганын фактчек KG белгилейт. Бирок Дастан Артисбекович ансыз деле интернет жылдызы эмес пе? 18 сентябрында Франкфурттун Майами шаарында кол коюлган агрардык өндүрүштүк сатып Мелиорация министри Эркинбек Ураимович Чудуевдин маалыматтарын угуп жана талкуулап мы здесь кукурузу не охраняем, как говорится, да? Биз реальный вопрос берип атабыз сиздерге. Сиздер бул жерге бизди кулакка тээп, лапшаны илип кете турган акыбалдан кетиңиздер. Бул жерде пунктуальный мыйзам долбоорлору карап атат. Билсин өздөрү келип бул жерде. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм. Эртең көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.